Арбаздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолубаева. Бүгүн маегибиз Жогорку Кеңеш зордуктоонун жазасын катуулаткан мыйзам кабыл алды деген теманы талкуулоо болмокчу. Эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин депутаты Элвира Сурабалдиева. Элвира айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Жакшы угулуп атабы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Көрүшкөнүбүзгө кубанычтабыз. Бүгүн Жогорку Кеңеш зордуктоого кабылгандардын укугун коргоого багытталган мыйзам долбоорун экинчи окууда жактырды. Кылмыш жаза кодексине жана кылмыш процессуалдык кодекске өзгөртүү киргизүү тууралуу бул мыйзамдын демилгечиси катары мындай кененирээк түшүндүрмө берип кетсеңиз, кандай өзгөрүүлөр сунушталып жатат да? Эми кыскачасы бүгүнкү күндө деген бүгүнкү күндө кырдаалды бир мисалды айтып берейин да. Жакында эле абдан мындай урой учураткан, абдан аябай чоң резонанс калтырган Асель айымдын окуясын уксаңыздар керек. Мурдун кулагын кескен мурдакы жолдошу ошентип абдан ызы чуу болуп сот системасындагы укук коргоо органдарынын кемчиликтерин баарын ачыкка чыгарган чоң мыйзамдын мындай иштебегендиги мындай ачыкка чыгып калды да, мыйзамдардын көпчүлүгүн иштебегендиги. Бул мисалды мен эмнеге келтирип атам? Парламентке бир жыл мурда коомдук талкууга, анан кийин жалпы ушул талкууга зордук зомбулук боюнча жарашууну алып салып атабыз деген мыйзамды киргизебиз. Бул мисалды эмнеге айтып атам дегеним, эң чоң негизги себеби мындай болуп атат да. Асель айымдын жанакы мыкаачылык менен эми ушундай аны кимди эми кылмышкер гана эмес, бул айдан адамдай адамдык да сапаты жок калган эркек киши жөнүндө сөз болуп атат да, мурдакы жолдошу жөнүндө. Аны кармашканда ал зордуктоо деген беренеси менен башында ошо кармашат да, ошол окуядан кийин. Эмнеге буга чейин зордуктоо беренеси менен кесилип кеткен жок деген суроо берилгенде, анткени бул Асель айымды деген буга чейин ошол мурдакы жолдошу эки жолу зордуктап, биринчисинде дагы, экинчисинде дагы жарашуу келишими менен ошол кылмыштан мындай баш тартып куткарылып кетет да. Укук коргоо органдарынын эме жардамы менен, соттордун жардамы менен, бул жардам деген сөз бул кандай, ошол мыйзамдагы болгон жанакы эми мамилелер да, мүмкүнчүлүктөр менен ошентип чыгып кетет да. Анан кармалгандан кийин ал адамды деген зордуктоо беренеси менен кармашып, ортодо келишимдердин баары жокко чыгып дегендей ошентип кармашат да. Биздин сунуштаган мыйзамда эгер зордукталган адам арыз менен кармалса, ага эми ошондо кылмыш иши козголсо, ага деген пробация мыйзамы иштебеш керек, ага деген күрөө залог деген иштебеш керек, анан ага деген жанакы келишим ортодогу ошол жабыркаган адам менен ошол кылмышкердин ортосунда келишим болбош керек. Бүгүнкү күндө ушундай учурларда биздин ошол зордукталган адамдардын коркутуу жолу менен же дагы башка бир жолдору менен келишим түзүп алып туруп кылмышкерлер куткарылып мындай чыгып кетип атышат да. Ошол ортодогу ушул нерселерди жокко чыгарып, эгер зордуктоо кылмыш иши менен кармалган болсо, мындай артка жол берилбей, бул иш сотко чейин жетип, соттон ачык айкын каралыш керек деген мыйзам мына, кудай буйрса деген, парламентте экинчи окууда депутаттар беришти коллегаларым. Ошо азыр жана сиз айтып өткөн Асель Ногойбаевнын окуясы чынында эле аябай үрөй учурган окуя болду. 36 жаштагы келиндин өз үйүндө ушинтип бычакталып кулак мурду кесилгени баарын мындай бир шок кылды десек болот да. Анан азыр ошо кыска тасманы көрсөк, Аселдин өзүнүн тасмасын, андан кийин талкуу көтөрүлөт. Мен Кыргызстанга келген күндөн баштап бул зөкүр мен жанымды бир күн дагы койгон жок. Менин кайрылбаган жерим болгон жок. Канча заявление жаздым, канча укук коргоочу органдарга кайрылдым, менин укугум корголгон жок. Менин үнүм эч кимге жеткен жок. Мына ушул зордук зомбулукка кабылган Асель бул тасмада өзүнүн укугун корголбогонун айтып жатат да. Анан
Чынында ошо шектүүнү коюп берип жиберген сотту мыйзамга ылайык жоопко тартуу мүмкүнбү? Анан ошол эле милиция кызматкерлерин кызматкерлерине чаралар көрүлгөн жокпу? Анан министр баш болуп отставкага кетиши керек эле деген талаптарга кошуласызбы? Эми цивилдүү өнүккөн өлкөлөрдө мындай ала качуудан кийин каза болгон кыздарыбызды эске алсак, ушундай 2020 жылдын башында болгон каза болгон аялдарыбыз, зордук зомбулук менен ошонун аркасы менен каза болуп калган аялдарды эске алсак, мындай учурлардан кийин негизги эми жок дегенде кызматтан өздөрү баш тартышып кетмек да. Түшүнгөн адам, абийирдүү адамдар мен мындан кийин бул системаны башкара албайм деп кетмек да. Бизде болсо баардыгы аягында эми жабыркаган адам мойнуна илинип калат экен да. Үнүң эч кимге жеткен жокпу, аркаңда эч ким турбайбы, мындай таянган кишилериң жокпу, чоңдор арасында деген тааныштарың жокпу, чөнтөгүндө жетиштүү каражат жокпу, ошол тиги коррупционерлерге взятка бергенге жок болгондуктан сенин аркаңда эч ким жок деп ушул адам талаада жалгыз калат экен. Анан адам өлүп калгандан кийин, анан бийликке элдин нааразычылыгы чыгып ошо резонанс чыккандан кийин, анан үстүн жактан добуш чыгып туруп, мына что-то элге бул жакпай атат, бул туура эмес болуп баратат деп ошондон кийин гана реакция болот. Бирок андан кийин реакция болгондон кийин бир чети деген бул бир айла эл арасында талкууланат экен, анан унутулуп калат. Ошол учурлар унутулуп калгандан кийин ал кишилер кайра эле кызматтан кетсе деле кайра жаңы кызматка, чоң кызматка келип атышпайбы? Кайра эле ошол укук коргондоруна ала качуунун аркасы менен кетти. Ошо ызычы өлтүрүлгөндөн кийин, кыздарыбыздын ызычы болгондон кийин деле коом абдан чоң талкуу талаптар койгондон кийин деле кыска мөөнөттө мүмкүн кетирип коюшат. Кеткенден кийин эми сен эл тынчсын, анан кайра келесиң деп ошентип үнтөйт окшойт да. Ал адамдар кайра бир 2 жыл өтөбү, 1 жыл өтөбү, 3 жыл өтөбү, анан кайра эле чоң кызматка даярдалып кайра келип атышат да. Бул ал адамдардын абийири, моралдык мындай жактан сапаттары жок экенин белгилейт. Бирок деген жоопко бизде эч ким тартылбайт да. Жөн эле кызматтан баш жууйт, бирок кыска мөөнөткө кетишет экен, анан кайра эле келишет. Анан буну көргөн элде кандай мындай ой пикир пайда болот? Эми үстү жакта уят жок болсо, абийир жок болсо, анда эмнеге мен мындай болуш керекмин деп эле мына ушул жеткенибиз ушул да, адамдарды кыздарыбызды өлтүрүп кетип атышат, кулак мурдуларын кескилеп кетип атышат. Бул окуяда бирок айтып кете турган нерсе, биринчи жолу зордукталганда жанакы мурдакы жолдошу Асель айымдыкын айтыптыр да, мен деген давай сүйлөшөлү, келишим түзөлү, балдардан мен баш тартам деп ошол келишимге кол коюп берем дептир. Ал айым ошого ишенип, анан деген встречный заявление деп коет бизде, ошол келишим түзөт экен да. Бирок ал алдап коет, чылдыңдап күлүп, бул эми мен ошол мага айтылган сөздөрдү айтып атам да, ошондой нерсе болот деп мага ошентип жеткиришти. Андан кийин деген экинчи жолу зордукталганда болсо, анда деген кайра эле ошол пробация колдонулуп, ушул экөөнүн бирөөсүндө келишим түзүлөт, бирөөсүндө кайра же келишим же коркутуп үркүтүппү күчкө салып ошондой келишимдерге канчалык биздин айымдарды аргасыз келишимге кол койдура алышат экен да, ушундай мыкаачылар. Мына мындан бир нече күн мурда дагы бир үрөй учурган окуя катталды да. Сокулукта 14 жашар кыз колу буту таңылган бойдон көчөдө табылды. Анан өспүрүм кыздын жакындары маалымдагандай, бул ишке тиешеси бар адамдар кармала элек экен. Тергөө дагы адилетсиз жүрүп жатыптыр. Анан секелектин баягы психологиялык абалы оор экендиги айтылууда. Апасы билдиргендей, баягы кызды милиция кызматкерлери басмырлап, алгачкы жанагы сурактар ата-энесиз жана социалдык кызматкерлердин катышуусуз өтүптүр да. Милиция кызматкерлерин мындай кайдыгер мамилеси менен кантип күрөшүү керек? Эми аларды балким ошол мыйзам чегинде баягы жоопту кылып жоопко тартабы, кандай кылабыз? Айтып кете турган дагы бир нерсе бар да, бизде башкы прокуратура деген эмнеге отурат? Башкы прокуратура бүтүндөй укук коргоо органдарынын системасын көзөмөлдөй турган надзорный орган деп коюшат да орусчасында. Ошол башында турган башкы прокуратура ар бир козголгон кылмыш иштин үстүндө көзөмөлгө алып, эмнеге бул кылмыш иши кыскартылды, эмнеге жокко чыкты, кантип жабылды, жоопкерчилик кимде, келишим түзсө ошол келишим кандай түзүлдү, эмне болду деп ошол башынан аягына чейин көзөмөлдөй турган биздин башкы прокуратурабыз бар.
Bunu мен канчадан бери айтып келе жатам. Жада калса биз могу мыйзамды мына экинчи окууда өткөрдүк да биздин мыйзамыбызды. Ошол мыйзамга дагы бүгүнкү күнгө чейин макулдугун терс эме үйрөтөт да, терс корутундусун берип атышат да. Же өздөрү иштешпейт, же болсо элди коргошпойт, же болсо депутаттар жазып берген, же өздөрү мыйзам жазышпайт, же депутаттар жазып келген мыйзамдарга каршы пикирин беришет да. Бирок аны айтсаң кадимкидей эле таарынышып мындай жеке мамилеге өтүшөт да. Бул кезде деген жанагы сиз айткан учурларда деген сокулук РОВДсына мына ага чейин кичинекей баланы зорлуктап кетишкен. Анан зордуктаганда ал баланы деген тоодо мал кайтарат экен, өспүрүм бала экен, жаш бала, такыр кичинекей бала экен да. Анын ата энеси 80'ге чыккан пенсионерлер. Ал маселени парламенттен бияктан да мен аларга чалсам деген башында деген эми башкача айтып жатышты. Жок, ал деген өзү мындай тосмо арыз жазган, ал өзү баш тарткан деп мындай кичинекей баланы ошентип болбойт дейм, ошентип ошондой мамиле болбойт да деп аягын тирештирип биз баштасак, аягында деген милиция кызматкерлери мына сен эми ушинтип зордукталдың, эркек бала да эми мына баары билет, сенин репутацияңа мындай залакасы тиет деп ошентип алдап туруп, ошентип келип тосмо арызды жаздырып алышат экен да өздөрү эле. Анан бул резонанс болуп, анан бул депутаттын көзөмөлү болгондуктан, бул эми ушул реакция болгондуктан коом тарабынан бул алдамчылыгы чыккандан кийин ошондон кийин гана иш катталып, ага чейин мага келген жоопторду уксаңыздар мындай кадимкидей эми неме деп атышат да, эми алдап атышат да. Каратып эле жок, каякта деген өздөрү встречный жазган, өздөрү тосмо арыз менен баш тартышкан деп түшүнүшөт экен да. Резонанс болмоюнча жанакы иш деле бүгүнкү күндө мына азыр элге коомчулукка чыккандан кийин ошондо гана мындай кандайдыр бир реакция болуп баштаган, бул абдан өкүнүчтүү. Анткени ички иштер министрлиги мына кечээ майрамы да болду, 99 жылдыгы болду милициянын. Арасында жакшы иштегендер көп, аз эмес. Бирок ортосунда ушундай кайдыгерлик менен караган, өз ишин мындай түшүнбөгөн адамдар, профессионалдык сапаты азыраак адамдар, иштеген адамдар болсо, алар ушинтип бүт милициянын аброюна шек келтирип жаткандыгын мен ойлойм, муну жетекчилик көзөмөлүнө алыш керек да. Аны парламенттен биз айтып жатабыз, көтөрүп деле жатабыз, жолуканда эле айтылганда деле. Анан канча бизде негизи деген эми мен экинчи чакырылыштын депутаты катары меники эң негизгиси абдан көп мындай переписка катары жүрөт да, кат жөнөтөбүз, ушуну текшериңиздер, эмне болуп атат деп. Кылмыш ишин жоготкон учурлар да көп болуп атат, мындай аябай таң калыштуу мындай системада кемчиликтер болуп атат да. Муну көзөмөлдөй турган жетекчилиги бар да, министрлер бар, орун басарлар бар, кураторлор бар, ошолор караш керек. Ошо жана сексуалдык зомбулукка сиз айтып кеткендей, жана тек эле кыздар гана эмес, ушу өспүрүм балдар дагы кабылып келет. Анан ушу балким сиз ушул окуяны айтып жаткансыз, азыр бир окуяны эске салалык деди эле, ушу сентябрь айында Жогорку Кеңеште бир маселе көтөрүлгөн да, ушул факт боюнча. Ошону азыр көрсөк тасманы, андан кийин анан суроого өтөйүн. Кечээ кактус медиада чыгыптыр, биякта мындай расмий тилде жазылып турат: сосед насиловал 13-летнего ребенка на протяжении полтора года, дейт. А Да. полиция заставил признаться в выдуманном воровстве. Сейчас пострадавшему мальчику уже 15 лет, но милиция с апреля месяца неохотно берется за дело. Ени сайт оттыр, да? Расспросила сына, что произошло. Он в итоге рассказал, что в течение полтора года его насиловал сосед. По словам соседа, сосед его посадил в машину и, угрожая ножом, сказал, что он может и должен рассказать, что украл кольца, и отдал эти кольца мальчику старше его. Снял этот момент на видео. И в разговоре с милиционером мальчик добавил, что его даже на рыбалку брали. И был там не только сосед, и другие тоже его принуждали к этому дать, да? Май айында бул иште бул жаап салышыптыр. Анан кийин экспертизада чыкпаптыр да. Экспертизада геморрой болуптур бул балада. Анан кийин мамасы эмеге барат, ГОМго барат. И бияктан айтып атат да, что она ходила в ГОМ, в УВД Свердловского района, чтобы написать заявление, но его не приняли. 13 апреля начальник отдела милиции Ибраев не стал слушать ее, но просил оставить заявление. На следующий день она позвонила в 102 и рассказала, что милиционеры не расспрашивают сына, не берут ее паспортные данные. После этого Ибраев пришел домой, допросил его сына. Он рассказал о фактах насилия, что его даже на рыбалку брали. Ну, это опять повторяется, да? Ушел бир вот это вопиющий факт, вот это дело Алмаз Ахунжанович, ну ара пергиле, ну мындай калтырбаш керек да негизи. Рахмат.
Рахмат. Кейінгі сөз Райымбачаева Венера Қалыбековна беріледі. Рахмат. Мына бұл жерде дағы коллегаңыз Сейіт Атамбаев ұшы милиция қызматкерлерінен қайдыгер мәмілесі туралы айтып жатады. Анан белгілі былтыр оқу қорғау органдарына балдардың зомбылыққа қалған жөнде 417 арыз түшті, анын 118-і ошо сексуалдық мүнөздөгөнү акыйкат институтунан кабарлашты да. Анан мыйзамга ылайык ошо өспүрүмдөргө болгон зордук зомбулук үчүн жаза жетишерлик деңгээлден катуу же чоң адамдар менен бирдей эле каралганбы? Ошо тергелип ишке сотко жеткен иштер да. Негизи деген бул деген күчөтүлгөн болчу да. Негизи балдарга карата, өспүрүмдөргө карата ошондой зомбулук да. Бирок деген мына биздин мыйзамда деген айтып кете турган нерсе ошо пункттардын бири да, кошуп пробация көзөмөлдү колдонуу 157-чи берене, сиз айтып жаткан нерселер да, 16 жашка толо элек бала менен сексуалдык мүнөздөгү аракеттер, 158-чи берене ыплас аракеттер беренелерге каралган кылмыштар боюнча колдонулбайт деп биз ошол сиз менин коллегам парламентте көтөргөн буну Жанар мырза көтөрүп чыкпады эле, пробацияга абдан көп чыгып кетип атат. Именно кичинекей өспүрүмдөрдү зордуктап ушинтип анан ушундай кылмышты кантип бошотобуз депчи. Ошондо ушинтип пробация кирип кетиптир да арасына, эми сөздүн ачыгы. Анан ушуну деген биздин мыйзамга кошуп туруп Жанар мырза как раз таки ошону ушул ызычуулардан кийин маселе көтөрүп өзүнчө мыйзам иштеп чыгайын деген чектекти, эми убакыт өтүп атат да, анан ошо биздин мыйзамга да кошулуп ушул 157 158 мыйзам беренелери кошулуп ушундай чыгып атат да. Коштук, то есть туура сиз айткан нерсе бул туура эмес, бул вопиющий факт, бул абдан туура эмес. Анан ата энеси барып жалдыраса дагы милиция деген, эми сен кимсиң, сен аркаңда киши жок, мага үстү жактан эч ким коркутуп чалбайт, мени эч ким эчтеке кыла албайт, мурда болсо биз эми 6-нчы чакырылышта биз иштеп жатканда ички иштер министрлиги болобу, УКМК болобу, башкы прокуратура болобу, аларды парламентке чакырып кичине мындай ошол уятсыздасак да ошентип бир жооп алалычыбыз да. Азыр болсо система өзгөрдү. Азыр деген бизде парламенттик система эмес да, мурдагыдай биз шайлай албайбыз, айта албайт экенбиз да, биздин тилибиз да кыскараак болуп калды да көп нерселерде. Анан баары бир бизге эчтеке кыла албайсыңар, бизди мына биз таяна турган башка адамдар бар деп дегендей мамиле кылып туруп, анан эчтеке мындай реакция болбой атат да. Ошон үчүн коомдо дагы арыз мундардын баары келип парламентке түшсө биз көтөрүп кыйкырып кыйкырып эле калып атабыз да. Сиз жана айтып өтпөдүңүзбү ошо башкы баягы надзорный орган катары прокуратура иш алып барыш керек эле, бирок алар баягы каршы пикирин айтып жатат депчи. Алар каршы пикирин айтканын эмне менен себебин эмне негиздеп жатышат да? Мисалы үчүн сиздердин мыйзамга конкреттүү түрдө кандай каршы пикирлерди келтирип жатат? Анын эмнеси жакпай атат алар? Кептин баары ошондо да, корутунду жазганда депутат деген мыйзам чыгарат. Мына азыр мына коомдо деген садиктерде бала бакчаларда тамактанууну бекер кылган, мурда өкмөт төлөп берчү, ошону жокко чыгардыңар деп ызычоо атпайбы? Анан мына мен мыйзамды кайра ошол беренен жокко чыгарып мен өкмөткө кат жөнөтөм да, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, тиешелүү мүчөлөрүнө, ошол өкмөт премьер министрге кат жөнөтөбүз. Бизге ушуга макулдук бергиле, ушул мыйзамды колдосоңор. Эгер өкмөт колдосо биздин мыйзам өтөт да. Азыркы система ошондой, өкмөт макулдугун берип анан мыйзам өтөт. Жөн эле депутаттар чуркап барып эле мыйзам жасак ал өтпөйт. Эгер өкмөттөн терс корутунду келсе өтпөй калышы мүмкүн. Мына ошентип эле мен мыйзамды ушул зордуктоо боюнча мыйзамды жазып атканда, өзгөрүүлөрдү киргизип жатканда мен башкы прокуратурада сөзсүз түрдө бул көзөмөлдөөчү орган, бул мыйзам жазуучу орган катары мен аларга жөнөтүп атам. Ушул зордуктоо, ушул беренелер иштебей атат, коомдо резонанс болуп атат, кылмышкерлер кутулуп кетип атат. Бир жолу зордуктаган эмес, 2-3 жолу зордуктагандар чоң чоң. Мына менде деген көпчүлүк мисалдар бар да, эми ушулардын баарын сиздерге деле окуп берет элем да. Ошол чоң ызычуулар менен бул бир нече жолу кармалгандар деле чыгып кетип атат, соттордон элден арыздар түшүп атышат деп ушундай аябай чоң мындай каттар келгенде деле аягы эмне болуп кетип атат? Аягы деген биз тараптан мындай
катуу биз жоопкерчиликти кадамдарды кабыл кылалы десек деле биз кызматтан эч кимди четтете албайт экенбиз. Башкы прокуратура болсо мага белгисиз бир, бул даже корутунда эмес, жөн эле бул болбойт же бул бияка жатпайт деген размывчатыйындай формулировкасы да түшүнүксүз бир каттар жөнөтүп жатат да. Мен четко конкретно беренесин талкуулап эмнеге макулсуз эмнеге каршысыз деп жөнөткүлө десем бул каттарды корутундулары кызыктай болуп атат, ошо жооптору да мындай түшүнүксүз болуп атат мен үчүн. Анан комитетти талкуулогондо да мен суроо бердим. Таптакыр башка жака нукту буруп туруп анан азыр ойлоп атам, мүмкүн же өздөрү жазбайт же биз жазганды колдобосо, а буга чейинки ошол укук кылмыш кодексине деген өзгөртүүлөрдү чоң мындай өзгөрүүлөрдү жазып өздөрү парламент аркылуу өткөрүшкөн да. Же ошондо биз муну киргиздик анан биздики туура эмес болуп калабы деп муну моюнга алгысы келбейт абы деп мен жакшы түшүнбөй жатам да. Эгер эми ачыгында сүйлөшсөк мен түшүнбөй жатам. Анан ошо дагы бир кызуу талкуу жараткан окуя тууралуу кеп салсак, жакында жана соц тармактарда эки аял алган жарандын тоюнан тасма тарады. Азыр ошону көрсөк, андан кийин суроо өтөйүн. Көп аял алуу мыйзам менен негизи бизде тыюу салынган да, анан бирок баягы жабырлануучу тараптын арызы болбосо мыйзамды бузган жаранды жазага тартуу мүмкүн эмес деген канчалык туура да? Бул дагы бир мыйзамдын мүчүлүштүгү болуп атат да. Бул жакта дагы баягы мыйзам сакталбай жатат да. Сөзсүз Эми эле ошо бизде биринчи аял жазыш керек экен да арызчы. эми бул нерсени деле коомчулукта жалгыз бир мисал болуш бул мисал эмес деп ойлойм да. Бул бүгүнкү күндө коомчулукта тарап кеткен нерсе. Буну сиз да мен да аял катары да көрүп жатабыз, күнүмдүк турмушта билип угуп жатабыз. Анан мыйзамдуу светтик өлкөбүз десек деле баары бири буну бир динге такалап коюп атышат да. Бирок ошол эле динде ушинтип экинчи аялды алып той өткөрүп элдин баарына пиар реклама кылып жазылган эмес деп мен ойлойм да. Буну динди тутуп ишенип жүргөн ошо мусулманчылык жолунда жүргөн адамдар деле туура көрбөйт деп ойлойм да. Анткени деген кадимкидей эле бул мактанып анан азыркы биздин жаштарды ушуга үгүттөп жатканда көрүнүп жатпайбы? Анан мыйзамдын иштебегендиги деген ушул да. Эки жүздүүлүк деп биз айтабыз да. Бир жуманын 5 күнү арак ичип туруп анан 5-күнү барып туруп анан Кудайдан кечирим сурап жүргөн адамдарыбыз деле канча да. Же бир жылда бир жолу тиги ороза кармап коюп, а бирок деген анан калган жылы тиги калган убактында арак ичип тойдо жүрүп анан туура эмес бузукуу жолунда же мамлекетти тоноп коррупционер болуп жүргөн адамдардын деле беттерин жүздөрүн изделеп жүрөбүз да. Бул эми коомчулукта бүгүнкү күндө болуп жүргөн эки жүздүүлүк деп мен ойлойм да. Бул нерселерди жөнөкөй жарандар алар өзүнөн өзү бул нерсе чыкпайт. Жөнөкөй биздин коом бул деген азыркы күндө ошо бийликте жүргөн, мен де бийликтин бир бутагымын да, мен де бийликте жүргөн, мен арамда жүргөн, ошол негизи ошо системада иштеп жүргөн адамдардын эгер эки жүздүү болсо анда карапайым эл деле ошону карап отурат. Эмнеге тигил депутат эки эле аял алат, тигил депутат министр эки аял алат экен, тигил коом кызматы эки аял алат, ага бул мыйзам иштебейт, эмнеге мага мыйзам иштеп керек деп. Ну эки аял эмес, жалпысынан да любой мыйзам бузууда ошентип коом деле ошондой болуп калбадыбы азыр?
Буга бирден ме дейин Ну. десең, алар айтат да, күзү кара ал Элвира, сен жанында эле отурат деп мага мисалы ошентип эле айтып атышпайбы. Анан антип сүйлөйүндө ошон биздин мен мисалы тилим жер нерселерде кээ бир учурларда ошентип кыскыч болуп калатат да. Бул бүгүнкү күндө биз светтик өлкөбүз деп конституцияда жазылганга биз деген ар бир адамыбыздын эми Кудай деп жүргөн адамдар, мен да Кудай деп жүргөн адаммын. Ал Кудайга ишенген адамдын мына ниети бар ичинде болуш керек деп ойлойм. Бирок чыгып алып туруп мактанып, анан ошактагы тойдо тамадада туруп алып, мен да ушинтип мага да эки аял буйрусун деп ушул мен да эки аял алайын дегендер мына каралла дегени бул туура эмес да. Абдан туура эмес. Буга деген жоопкерчиликке тарта турган органдар караш керек. Расмий түрдө деген бул эмне жөнүндө айтат? Бул андан тышкары мыйзам бузуу бул бир жагы болсо, экинчи жагы бул экономикалык жактан ошол аялдардын көз карандыгы жөнүндө сөз болуп жатат. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө көпчүлүк биздин Кыргызстанда биздин улут наркылызды туура түшүнгөн адамдар алар деле карап жатышат болуш керек. Алар деле ойлойт да, кайсы эле аял менин кызым ошол же кайсы эле эркек менин кызым ошол тиги үчүнчү, төртүнчү, экинчи болуп атсын деп эч ким бир да ата эне антип тилебейт болуш керек өз балдарынан. Бирок коомдо болуп жаткан окуя бирөөлөр күлүп карап атышат. Мен буга күлүп кара албайм. Анткени деген бул мыйзам бузуу. Парламент өзүбүз мыйзам жазып атабыз, анан өзүбүз бузуп жатабыз. Анан буга эч ким унчукпайт. Сүйлөбөйт, жаман көрүнбөйт. Бул темада сүйлөйм десе мына диндеги менин канча шайлоочуларым бар, алар мени башкача карап калат деп муну бир да Жогорку Кеңештин депутаты көтөрбөйт. Анткени деген бул деген абдан мындай орусчасында щепетильный деп коет, абдан мындай тонкий мындай жылмаа бир неме маселе болуп калып атат да. Ошондуктан бизде азыр эми мен айтканда бир эки жүздүү бир мындай неме болуп калдык да, биз коом болуп калдык да. Ушу негизи эле жаш балдар менен аялдардын укугу баягы Кыргызстанда жетишерлик деңгээлде корголбой келет. Аны айтып эле келебиз. Анан ушул акыркы жана тынчтыктын жана аялдар үчүн коопсуздуктун индекси уюмунун отчетуна таянсак, Кыргызстан аялдардын өмүрү үчүн кооптуу өлкөлөрдүн рейтингинде 95-ci орунду ээлеп, Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен эң төмөнкү баягы сапка жайгашыпты да. Анан абалды бүгүнкү талкуубузду жыйынтыктап жалпылап келгенде ушу абалды өзгөртүүгө күчүбүз жетеби жана мыйзамдарды күчөтүүдөн тышкары дагы баягы кандай кадамдарга баруубуз зарыл да азыр? Кундузайым, Коомдо бирок өзгөрүш бул жерде ачык айта турган дагы бир нерсе бар да. Борбор Орто Азиядагы өлкөлөрдүн ичинен эң ачык өлкө биздики. Жада калса Казакстан, Узбекистан, Таджикистан, Түркмөнистанда бул учурлар бул негизи зордук зомбулук 90% катталбайт. Бул эми акыйкаттык үчүн мен Жогорку Кеңеш депутаты катары айтып кетиш керекмин да. Мен бул маалыматтарда билем, биз деген Центральная Азия тияк Борбор Азияда тияк бияка жылып мероприятие тияк бияка сыртка чыгып көрүп жүрөбүз да. Аякта системалар жабык. Бизде эмнеге бул индекс боюнча биз ошочо Түркмөнистан, Таджикистан караганда ылдый түшүп кеттик дегенге мен мындай жооп берет элем. Ал жерде такыр кылмыштар көпчүлүгү катталбайт. Ал жерде мүмкүн эми элдин кандай ишен эми ал эми ал ар бир мамлекеттин өз ички иши да ал жарандар өздөрү чечсин да ар бир мамлекеттики. Бирок мен ойлойм бул жерде дагы бир айтып кете турган маселе именно ошол системасы жабык да. Башкаруу системасы абдан жабык. Элдердин мындай бири менен отуруп алып туруп эч кимди сүйлөп талкуулабайт да. Бизде маселе бар, орчундуу. Бирок биздин коом ушунчалык деген мен ойлойм бизде сөз эркиндиги баары бир бул деген баш кесмей бар, тил кесмей жок деген бар го. Канчалык бизди токтотпосо деле баары бул биздин мүнөзүбүздөн, кыялыбыздан биз баары бир алыста албайбыз да. Бул Кыргыздын ачыктыгы да. Кыргызстанда ошол биздин жарандарыбыздын мүнөзү ошондой. Зордук зомбулуктан жанакы зордуктоо маселеси жалпы индекс деген кантип көтөрүлөбүз дегенде бул эң негизгиси ар бир жаран деген өзүнүн укуктарын түшүнүш керек. Анан коомдо билим деңгээлин көтөрүш керек. Канчалык биздин ушул азыр бала бакчада жүргөн, мектепте окуп жүргөн кыздарыбыз гана эмес, балдарыбыздын билим деңгээли канчалык жогорку деңгээлде болсо, анан дагы бир белгилей турган нерсе бул деген өнүккөн дүйнөлөрдө расмий эле ачык айтылган нерсе билими жогору коомдо жарандары билимдүү болгон коомдо зордук зомбулук аз болот.
Анткени ал адамдар биринчиден өз укуктарын билишет, экинчиден деген ал адамдар өзүнүн мүнөзүн мындай өзүн өзүн көзөмөлгө алышат, өзүн өзүн кармай алышат, анан цивилдүү мамиле түзгөндү билишет. Жана мындай ала качуу нерселер болбойт. Анан көп үй бүлөдө өз учуунун көпчүлүгү эмнеден чыгат? Элдердин эми оозунан чыккан, карапайым элдин оозунан чыккан нерсе де акчанын жоктугунан чыгат депчи. Ошол коомдо канчалык билим деңгээли өйдөрөк болчусо, канчалык инфраструктура анан медицина жагынан да биз канчалык камсыздап берген өлкө болсок, жөнөкөй жарандарыбызды, жөнөкөй эмес жалпы жаран, кыргызстандык жарандарыбызды. Андан тышкары канчалык бизде мындай коомубуз ачык, анан экономика жактан өнүккөн болсо, үйдө деген жолдошу менен аялы жумушу бар болсо, баласын бере турган ошол бала бакчага каражаты жетишсе, каалаган мектебин тандап алып, анан үй жашай турган үйү бар болсо, ошол жактан стабилдүүлүк болсо, ошончолук агрессия коомдо азаят. Ошончолук үйдө ызычуулар азыраак болот деп айтып келишет. Жок, бай үй бүлөлөрдө ызычуу болбойт деген сөздөн мен алысмын. Ал жерде да болот. Бирок канчалык билим деңгээли өйдөрөк болсо, канчалык мындай жети шаарда үй бүлөнүн коомдо мындай жалпы моралдык психологиялык атмосферада жакшы болсо, ошончолук мен ойлойм, коом астыга жылат да. Ушундай өкүнүчтүү нерселер мыйзам иштеп туруп артта калышат да. Билгераим, бүгүнкү эфирибиз аягына келип чыкты. Сиздин убакытыңызды бөлүп биздин эфирибизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине дагы бир жолу сала кетсек, бүгүн биздин эфирибиздин коногу ошо Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Эльвира Сурабалдиева айым болду. Бүгүн ушу маегибиз Жогорку кеңеш зордуктоонун жазасын катуулаткан мыйзам кабыл алды деген тема макалында болду. Деги эле ошо аялдардын, жаш өспүрүмдөрдүн укугун тууралуу талкуу кылдык. Бизден алыстабаңыздар, ишиңизге ийгилик Эльвира айым сизге. Ушу мыйзам долбоору Рахмат. дагы үчүнчү окуудан өтүп элдин керегине жараган мыйзам долбоору мыйзамдардын бири болсун. Буйурса. Анан көрүшкөнчө дагы саламатта туруңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Жакшы алыңыздар. Рахмат. Рахмат. Арбаңыз.